Ассалам алейкум, кымбаттуу менин каналымдын катталуучулары, көрүүчүлөр! Каналды колдоп, лайктан басып туруңуздар. Бүгүн 22-февраль, Бишкектеги ит базардан кыска тасма тартып бермекчимин. Бул базар могу жерде, мына, Акун завод деген бар, билесиңер э, ун чыгарган. Ушул Акун заводдун эле маңдайында же болбосо мына могу жерде Империя пицца бар. Бул деген Кулиев көчөсү. Жогору жакта, сол жакта, тигинете заправка турган жак, ал Жомарт Бөкөнбаев көчөсү. Азыр мен силерге тасма чыгарып берейин кыскача. Видео жакса, лайкты басып, колдоп тургула. Могу жерде лабрадорлор чыгыптыр. Энеси таза лабрадор, атасы болсо алабай экен. Баасы 3000 сомдон, 3000 сом. Төрт күчүк бар экен биякта. Мына, 2 айга чукулдап калган окшойт бул күчүктөр. Кыскасы, мына момундай күчүктөр экен. Атасы алабай, энеси лабрадор. Төрт күчүк бар экен. Муну ыйлап атканы жакшы экен. Потом үйгө кол жуасың, хорошо? Бул жерде маламут экен. Жашы 2 жаш, эркек, баасы 7000 сом. Маламут, көрдүңөрбү, могу чекесинин бери чыгып турат. Это надо. Денег нет, его обеспечивать. 7000 сом дейт. Да. Жакшы экен. Тиги жакта хаски отурат. Хаски менен маламуттун айырмасы бар. У него одинаковые глаза. Да. Эме, номериңди айтып койсоң эле. Номер? Номериңди айтып койсоң. 700 0700 46 46 12 12 11. 11. Мынакей, ушул маламут боюнча замат жакшы күчүк экен. Биякта болсо хаски экен. 8000 беле? 8000, 8 ай болчу э? 8 ай, бир көзү көк, бир көзү күрөң. Эркек э? Эркек. Мынакей, бул хаски, көрдүңөрбү, уже чекеси мындай түс, мурдунан чекесине чейин уже переход көп билинбейт да чекеси. А маламуттуку болсо бери жана кавказский овчаркалардай болуп, чекеси бери чыгып турат. Номериңди айтпайчы. 0501 0501 343 343 603. 603. Мынакей. Ушул номерге чалсаңар болот. Улубайбы? Улубайбы? Жакшы. Тошонуп койсоң. Мынакей, көрдүңөрбү, мына маламуттун эмесин, чекесин көрдүңөрбү, кандай переход эметпейт да. Бери чыгып турат. Ай, азамат, азамат, азамат. Азамат, азамат. Мынакей. Чекеси муну бери чыгып турат. Немецкий овчаркалар, 4 ай. Баасы 12 000 сом. Кеннел клуб. Кеннел клубда катталган, родословный менен атасы, энеси. Щенячий карточкасы бар. Эки вакцинасын алган ургачы. Кулактары уже туруп калган полностью. Кичине тургузуп койсоң го, тургузуп койсоң. 12 000 сом. 4 ай. Тиштер толук алмаша элек еще. Өткөн чыгарылышта интервью берип сүйлөшкөн ушул күчүктөр да. Экөөнү ушул канал аркылуу, биздин каналды көрүп келип, эки күчүктү алып кетишиптир. Вот. Мына ургачы калыптыр. Дагы бир ургачы бар, азыр машинада тамак ичип атат. Кулагы уже туруп калыптыр э мунуку. Эмең, номериңди айтсаң? 0507 0507 145 145 464. 464. Могу жерде момундай кичинекей күчүк бар экен. Среднеазиатский овчарка, алабай, эркек. 2 ай болуптур. Биринчи вакцинасын алыптыр. Мультикан 4. Баасы 12 000 сом. Эже, номер. Иә. Номериңизди айтыңыз. Иә. Номериңиз, номериңиз. 0771 0771 49 23 26. 49 23 26. 49 23 26, мынакей. Сонун эркек. Эркек э бул? Эркек. Эркек, мощный уже. Бир вакцинасын алган бул уже. Все. Рахмат эже. Так, булар болсо питбуль терьер менен дратхарлар экен. Өлө сон охотничий менен. Канчадан эле баасы? 2000. 2000. А, 3000 сомдон э. 3000 сомдон, жаңы эле эле номерге чаласыңар. Дратхаар менен питбуль терьер аралаш экен. Бул болсо Звонок. Тумак, э? Звонок канча? Звонок. Канча эле ал? Бул 1000 сом, 7 айлык. 1000 сом, 7 айлык экен. Чистый шапочка. Так, уже тамак ичип, курсагын тойгузуп, бияка келиптир. Мынакей, 12 000 сом. Уже даяр күчүктөр, эчтекеден коркпойт, эки вакцинаны алган. Мына экинчиси жанагы түгөйү. Так, бул болсо восточно европейский овчарка экен. Канчадан алдыңар? За 15. 15тенби? Үчөөнү тең алдыңарбы? За 30. Жакшы, үчөө тең кетиптир, 15 000 сом. 30га алды үчөө. А, үчөөнү 30га? 15тен деп, 10дон. А, жакшы, жакшы баа алыптырсың. Одна Булар уже девочка. документи менен да, эчтекеден коркпойсуз. Кеннел клубда катталган болуш керек. Бул щенячий карточканан, буну обменный да барып эметсеңер, клеймо басып берет, клеймо басат, курсагына номер басат да. Мынакей. Жети ата, жети энеси бар. Жети ата, жети энеси, мына мынау атасы, энеси. Прапрабабушка и прапрапрапрабабушка. Кыскасы, ушул күчүктөр кетиптир, 10 000ден үчөө А где, в Бишкеке? сатылды. Где-то живете, либо Да, здесь? Бишкеке, Бишкеке. Бир колго. А покупаете для? А, тишин байлаган жери жок да, берип койдум да. 800дөн беле же 1000ден беле? 1000ден. А, 1000 сомдон, э, 1000 сомдон. Экөөнү тең алсаң, арзандатып берем. А, 1000 сомдон. Могулар 800 сомдон экен, чисто сойгонго да. Жаш эле короздар экен, э, булар жаш, 7 ай, 8 ай го, э, 7 ай, 8 айлык короздор экен. Баасы 800 дедиңиз, э? 800 сом. Шорпо кылып ичкенге сонун экен да, ылкылдатып, кайнатып. Могулар 1000 сомдон экен, 1000 сомдон. О, жакшы, чоң экен булар, э, 1000 сом. Жакшы, жакшы, 1000 сом. Булар болсо, кичинекейлер, 400 сомдон, э. Жакшы, жакшы экен. Мыналар 1000 сом экен, мыналар 400 сомдон экен. Үйдө дагы барбы? Болду, ушул элеби, э? А, жакшы. Муну 20 болчу, сатып алгам. Сатылып кеттиби? Өткөн чыгарылышта чыгарып берген, буларды билесиңер, э. Жүндүү экен бул, эмне, ангорка менен бабочка аралашканбы? Бабочка деген момундай тактары менен болот да, ак, күрөң, кара түстөгү. А бирок ушу жүндүү экен, как будто ангорка менен кошулгандай. Булар 700, 800, 700, 800 сомдон булар. Могулар дагы 700 сомдон, уктап атышат баары. Серый великан, белый великан, шиншиллалар менен аралаштар, э. Могу кичинекей бөжөктөр болсо 500 сомдон экен, 500 сом. Мына могу жанагы алабай, 2 айлык, 12 000 сом, эркек деген. Ушул турган кезин тартып коеюн. Эркек экен, 12 000 сом. Как раз туруп калды да өзү эле. Ай, азамат, азамат, бир прививкасы менен. Номер жана айтылган, эркек. 771. 771. 49. 49. 23. 23. 26. 26. Так, кормдор боюнча айтып кетейин мен силерге. Могулар, мисалы, 14 килограммдыктар экен. Дилли деген полноценный, полнорационный корм для собак дейт. 22% протеин, 13% май экен. Булар 1600дө да окшойт. Могу Дос деген бар экен, уже биздикилер чыгара баштаптыр. Дареги Агрокорм жичка дейт, Кыргыз Республикасы, Кант шаары, канттан чыгат экен. Бул да 1600 сом, 15 килограмм экен. Мен эми бул кормдор боюнча эмне айтам? Кормду мен лично өзүм көбүнчө старт катары берем да. Баягы биринчи бир айдан баштап 3 ай, 3,5 айга чейин берем бул кормду. Андан кийин уже натуральный тамакка эле өтөбүз да: эт беребиз, карын беребиз, кекиртек беребиз, каша беребиз дегендей. А булар стартка жакшы, старт. Кымбатка деген себеби, буларда витамин көп, минералдык заттар көп, анан организм жеңил өздөштүрөт да мына күчүктөрчү. Вот, мурун дог чау деген бар эле, жакшы, ал сатылып кетиптир. Кыскасы, баасы 1500 сомдон 9000 сомго чейин. 9000 сом деген Роял Канин деген бар. Роял Канин деген Франция чыгарат беле, по моему 15 килограммы 9000 сом. Мына ошондой эле мышыктын кормдору бар. Мына индюктун эти менен, индейка с черникой дейт. Кыскасы, ушундай. Момундай наполнительдер бар, жанагы мышык туалетке бара турган жерге коюп коесуң эле, лотокко салып коет да. Могу древесный болуш керек, жыгачтан болгон. Момундай шампуньдар бар, антипаразитный деген. Антипаразитный деген сөз жанагы бүргө, бит, кене сене деген баары жок болот да ушу менен жуунсаңар. Эмне экен? Триазол дейт, для триазол спрей экен да, для наружного применения дейт. Баасы 250 сом. Так, бул жерде ошейниктер бар экен, булгарыдан жасалган. Мисалы, мыногу 1200 сом. Это сколько, 60-70 сантиметров да, примерно 70 сантиметрдей бар го дейм. Чоң иттерге, это средняя азиатская овчарка да, алабай овчаркаларга, немецкий. Наверное, овчарки такие вот. На немцев. На Да. сучку, на кобеля. Ага, мындай эмелер менен бар экен, шпилькалар менен. Однослойные тоже хорошие. 2200. А это однослойные, да? Да, 850. Там. 900 сомов. 900, это Есть. 1200. Пошире да. Но 1200 сом экен, калың экен, тоже булгар экен, жакшы. Момундай шпилькалар менен бар экен, 2200 сом экен. Это строгий. Ага, строгие ошейники да. Мындай 1500 сом экен. 3 месяца. Я бы вам посоветовала такой. Так. Вот это месяца. 600 сом дейт мынау ошейник. Ну, где то бир 40 сантиметр чыгат экен мынау. Момундай поводоктор бар экен. Эми булар өзүңөр деле жасап алсаңар болот негизи, колдон келсе. Даже многие берут. Могу булгар экен, жакшы экен, өрүлгөн экен. Кыскасы, ушундай экен баалары. А биякта мындай тканевыйлар бар экен өйдө жакта, алар кичине арзаныраактар. Вот такой вот, если он уже приучит, чтобы Так, намордниктер бар. Мындай намордник бар экен, аябай жакшы экен, эки каттуу. Так, 1400 сом дейт. 1400 деп, а бир эле кат экен, 1400 сом экен, просто экөө турбайбы. Могу кичирээги болсо 1850 Все выросло, он хороший, дейт. Поставляю. 1400 дейт. Ар кандай экен ошол баасы. Мындайлар бар экен, тканевыйлар. Все хорошие, капроновые. Это еще на американской базе. Мындай кичинекейлер бар экен, 450 сом дейт. Мына тканевыйлар 450 сом дейт, мынаулар 500 сом дейт. Вы знаете, если вы хотите, Кичирээк вот, чтобы күчүктөр он бар вот экен прям вот мындай. Но он у вас крупный. Мындай жыгачтан жасалган идиш аяктар бар экен, колго жасалган. Мындай юла бар экен, юла айлана турган. Мынау болсо кашык экен бал салганга. Кымбат эми бул идиштер. Тоок базарда көп деле нерсе жок, отуруп саткан эжекелер, приезжийлер жок, үйдөн алып келип саткандар, то есть постоянно саткан эжелер сатып атышат. Сойгонго жумуртка багытында жана башка баалары 500 сомдон өйдө, 1000 сом, 1500 сомго чейин тооктор. Анан уже күн жылып, көчөттөр келе баштаптыр. Мына момундай самшиттер кичинекей, бийиктиги где то бир 35-40 сантиметрлик самшиттер экен. Могулар болсо можжевельниктер, можжевельник колоновидный, кыркып койгонбу иши. Узундугу 3 метр го, бийиктиги, то есть үчтөн ашабы даже. 5000 сом экен. Вот декоративныйлар, эшиктин алдына отургузуп койсоңор, уже сезон ачылган экен. Момундай туялар бар экен, кыркып коюптур тоголок кылып. Уже көчөттөр келе баштаптыр. Туялар, самшиттер, можжевельниктер, арчалар. Мына момундай да түрү бар экен, мындай баш жагында эле өсөт экен, мындай жагы бүт кыркылган, буталган экен. Могу жерде пальмага окшогону бар экен. Ээси сыртта турат. Айтып берет эле. Могу жерде туялар бар экен, местный окшойт. Бийиктиги 2 метровый. Колоновидный туялар бар экен, мына мындай бийик 3 метровый. Иши көчөттөрдүн сезону башталды. Буюрса, жаз келип ушул базардын ичи полный көчөткө толот да, буюрса. Ушул базардын ичи, туугандар, аз күндө, бир 2-3 жуманын ичи, март айын, марттан баштап бияктын баары толот. Комнатный гүлдөр, бөлмө гүлдөрү деп коебу, дворовый гүлдөр, көчөттөр бүт ушул жакта сатылат да. Удобрение жана башка бүт ушул жака чыгат марттан баштап. Аябай чоң, көрдүңөрбү? Азыр пока пустой баары. Көп нерсе табасыңар бияка келгенде. Марттан баштайт го дейм, буюрса. Точно так маалымат айта албайм, бере албайм, но примерно ошо март айынан башташат. Бияка дагы бир жаңы күчүк келип калыптыр. Баасы канча бул? 1000 сом. 1000 сом, 1000 сом. Звонок экен да бул, э? Звонок. Звонок. Ургачы го, э? Ургачы. Ургачы звонок. 1000 сом. Номер жанагы. 771. 771. 49. 49. 23. 23. 26. 26. Мына ушул номерге чалсаң, 1000 сом. Акта болсо байчечекейлер чыгып калыптыр. Подснежники да. Красавцы. Красавцы. По 50 сомов да, эти? Да, эти по 100 большие. 50 сомдон, булар 100 сомдон экен байчечекейлер. Мынакей. Кандай сонун, э? Жаздын келиши. Мына жерде мына Агровет борбору деп турат, көрдүңөрбү? Агрохимикат деп. Ушул жака киресиңер. Кирсеңер, байке бар бияктан, Нурлан деген байке. Ушул жактан көп дары дармек алсаңар болот. Мынакей, киргенде эле сол жактагы экинчи эшикте Нурлан деген байке бар. Специалист, ветеринар, консультация алсаңар болот. Көп дары дармектер сатылат биякта. Ит, мышык, канаттууларга, чоң бодо малдарга, жылкыларга келсеңер, баарын подробно кылып айтып берет. А мына жана алабай күчүк эмеге чыкты, көчөгө чыкты. Сонун экен, мощный. 12 000 сом. Мынакей. Сонун, уже даяр күчүк турбайбы бул. Аппак болгон ай экен да. Аме, жүрөт го бул. Так, мынакей жанагы күчүк.